турамбы я? Эфир башталайын деп калды. Тармал байке, сарсынып ойлоңуз, жакшы эле көрүнүп турасыз. Рома, кандайсың? Канча кыш, канча жай өттү. Бир эле жай өттү, Жакшысыңбы? Мен кадимгидей сени сагынып кетпедимби? Сен да мени сагындыңбы? Тармал байке, жакшы. Сүйлөй албай калдым. Сүйлөй албай калдыңбы? Катуу сабазбы? Эми айт. Ушунчалык катуу сагынып турдум да сени. Мен сизди да сагындым, мен көрүүчүлөрүбүздү да сагындым. Аябай сагындым. Эң сонун биздин туура досторубуз дагы ушинтип бизди да сагынышса керек. Мен дагы досторумду аябай сагындым. Достор кандайсыңар, жакшысыңарбы, амансыңарбы, барсыңарбы? Биз да сонунбуз. Мынакей досторубузчу былтыр бала бакчадан келип бизди көрүшсө, азыр болсо кадимкидей чоңоюшуп, мектепке барышып, андан кийин мектептен кайтып келип, бизди да көрүп атышат болуш керек азыр, баса. Тармал байке, сары биринчи класска барган турбайбы? Силер дагы сары, силер бүт барыңар жакшы окууга макулбу? Сары чоңоюп калган турбайсың, азаматсың. Мына биринчи класска барып, буюрса иштериң оңоло баштаптыр деп койсуң. Тамаша, чоңоюп калган турбайсың, жакшы. Эң сонун. Баса, сен сары деп айтып калбадыңбы? Бүгүн дал ошол сарылардын күнү экен да. Элестет. Орусча айтканда, рыжийлердин күнү экен. Ошондо Рома азыр сен жакка кайрылып туруп, куттуктайм деп куттуктап койсом болот экен. Анткени сен дагы сап-сарысың да. Эми Тармал байке, мен эле сарымын дейин десем, сиз дагы сарысыз да. Ошон үчүн мен эле эмес, сизди да, бизди көрүп жаткан сарыны да майрам менен куттуктап койсок болот. Туура, рахмат. Мен сарымын, сен сары. Анан жана ошондой эле бардык экрандын артында бизди көрүп аткан сап-сарыларды силердин күнүңөр менен куттуктайм. Эң сонун. Жана гимнди окуйм да. Бүгүнкү ырдын гимни деп жана ырды санап койсок болот экен да. Сары-сары сап-сары солдаттардын аттары келе бычакты союп жейли быштакты деген бар го. Сонун ошол э? Жагабы? Баса Тармал байке, мен мурдачы ойлонор элчүмүн да, эмнеге мен сарымын депчи. Бүгүнкү күндү угуп, сизден сыймыктанып баштадым да өзүм, сары экенин дейчи. Негизи сарылар бар бололу э? Бул эми эмне деген баштыкча? Кытайча, англисче жазылып экен. Кереги жок да болуш керек. Салам достор, силер дагы мага окшоп жаңа алган бут кийимдердин ичинде ушундай баштыкча эмне экен деп билбей жүрдүңөр беле? Көрсө бул абдан пайдалуу нерсе экен. Эмне пайдасы бар экен десеңер, анда келгиле, мен силерге көрсөтүп берейин. Бул баштыкчанын ичиндеги зат силика гель деп аталат. Силика гель көп нерсеге пайдасы тиет. Мисалы, эгерде силердин телефонуңар кокустан сууга түшүп кетсе, дароо телефонуңарды өчүрүп, силика гельди бир нече саатка коюп койсоңор, сууну соруп алат. Эгерде бут кийимиңерден жагымсыз чыгып жатса, анда силика гельди салып коесуңар. Болду, жагымсыз жытты дагы соруп алат. Силика гельдин дагы бир пайдасы күмүштөкөңөр же болбосо билериктер карарып кетпеш үчүн алардын арасына ушундай баштыкчаны салып койсоңор, ным өткөрбөйт жана сонун абалда сакталып калат. Силика гельди көп нерселерге колдонсоңор болот. Өзүңөр түшүнгөндөй силика гель ным өткөрбөйт. Андыктан анын жардамы менен гүлдү кургатып, гербарий жасасаңар болот. Негизи эле кайсыл жерге суу өтпөй, курак сакталсын десеңер, анда ушул баштыкчаны колдонгула. Достор, эми бул баштыкчанын сырын билип алдыңарбы? Анда мен кубанычтамын. Кийинки көрсөтүүбүзгө чейин жакшы калгыла. Рома, айтчы, сага конок тоскон жагабы? Ооба, жагат. Өзгөчө жылдыздуу конокторду тоскон жагат да. Мага да жагат. Анда эмесе биздин коногубузду, жылдыздуу коногубузду тосуп алалы, э? Бизде бүгүн конокто достор мыкты спортчу, боксер Каттобеков Нурсултан, албетте, кол чабуулар менен тосуп алабыз. Кандайсың, Нурсултан? Жакшы, өзүң кандайсың? Жакшыбыз, сонунбуз. Мынакей маанай да жакшы. 3-чү эфирибизди дагы Рома менен мынакей улантып жатабыз. Эң сонун. Сенин маанайың да жакшыбы? Жакшы. Кандай келип алдың? Жакшы келип алдым. Мектеп кандай? Мектепте жакшы.
мектеп жакшы, окууң да жакшы болуш керек, ооба. Канчанчы класска көчтүң? 7 класска көчтүм. 7 класс, О, эң сонун. Мынакей достор, Нурсултан өзү азыр бокс тууралуу бизге кененирээк айтып берет, Боксту кантип тандап калдың? Мисалы, көп мындай башка спортторго баргам, бирок ал жакпай койгон. Анан бир эме Алихан деген классташым бар. Анан ал айткан болчу, жүр бокска барып көрбөйсүңбү деп. Мен папамдан сурап барып көргөн болчумун. Ошондон кийин жагып калган болчу да. Биринчи соревнование ага чыгаргандан кийин, медаль 3-чү место алгандан кийин ошо жагып калганда көп эме ийгиликтерге жетем, чемпион Азия болом деп. Ошо. Эң сонун 3-чү орунду алып туруп, анан жактырып калдыңарчы. Бүгүн баса сенин да майрамың турбайбы? Куттуктайбыз. Сарылардын күнү да бүгүн. Сен, мен жана Рома үчөөбүздүн майрамыбыз жана бизди көрүп жаткан жалпы сары досторубуздун майрамы экен. 3 сары кошулуптур, эң сонун. Кана бокс ошо сага өзгөчөлүгүн айтпай койдуң бирок, айттыңбы? 3-чү орунду алып калган үчүн эле кирип кеттиңби же болбосо кандай? Биринчиден мындай жакшы тренировка кылчумун. Кылганы ушу боксту алгам да. Соревнование алып, мындай 3-чү место алгандан кийин да ойлодум да, ушу чемпион Азия болом, дагы утам го, ошондон кийин жагып калды. Өзүңө болгон ишенич мындай көбөйдү. Ишенип калдым өзүмө. Эң сонун. Андан тышкары дагы бардыңбы? Ооба, дагы соревнованияларга бардым. Канча? Дагы 3-4 соревнованияларга бардым. Кандай болду жыйынтыктар? Жыйынтыктар бир соревнованияны уттум, анан экинчи соревнованияны экинчи күнү утуп калдым да. Жакында да соревнование болот, ошолорго да чыгабыз. Даярданып атасың. Ооба, даярданып атам. Буюрса утасың деген үмүттөбүз, Рома, Биз да колдоп турабызбы? Ооба. Туура. Биздин спортчуларыбызды сөзсүз түрдө колдош керек достор, Силер дагы колдогула достор. Канча жылдан бери бокс менен машыгасың? 2 жыл болуп калды. 2 жылдан бери? Ооба. 730 күнбү? Күн менен да санасаң болот экен, 730 күн баратпысың, карачы. Кандай сонун, Күндөн күнгө ошентип машыгып, талыкпай эмгектенсең, буюрса чемпион болосуң сөзсүз түрдө. Дагы кандай күмүрлериң бар боксто? Күмүрлөр Дмитрий Бивал, Азат Усеналиев жана Мунарбек Сейитбек уулу. Бокстун башка спорттордон айырмасы кандай? Башка спорттордон мисалы дзюдого барчумун мурда. Дзюдодон мындай көтөрүлүп чыгып, анан агай соревнование чыкпайсың деп койгон да. Анан соревнование кетип калган болчумун. Ал дзюдодон кетип калган болчумун. Анан доспам айткандай ушу бокска барып, өзүм ишендим да, ошо. Анан барып баштадым да, калтырбай баштадым вообще. Дзюдодон эмнеге мелдешке чыгарбай койду? Даяр эмессиң деппи? Даяр эмесин 1 жыл болду, 1 жыл баргам да. Анан даяр эмесин деп чыгарбай койгон. 1 жылдын Ошондон ичинде. жактырбай кетип калгам. Түшүнүктүү. Бокстун кандай түрлөрү бар, билесиңби? Бокстун түрлөрү бар. Кандай түрлөрү? Кикбоксинг деген бар, ММА деген бар, UFC деген бар. Аларда бокстун түрлөрү болуп калабы? Алар бут менен да тебишет да эркектер. Эрежелери менен айырмаланып турбайбы? Сонун. Боксто канча раунд бар? Бокста 3 раунд бар. Мисалы, детский юношта эме 1 минут, 1,5 минуттан болот да. А мындай взрослыйларда болсо 1,5, 2 же 3 минут болуп калат да. Сен ошондо кайсысыңсың? Менби тиги ортоңкусу го 1,5, 1 минут болуп калганда детский юнош. Ортончосу да экен, Ортончосу да бар. Кана анда эмесе сенин медальдарыңа көңүл буралы. Каттообеков Нурсултан Кыргыз Республикасынын билим берүү отличниги Майлыков Жумадил Чойбековичтин жаркын элесине арналган экинчи өспүрүмдөр арасындагы бокс боюнча ачык белдеши. Мынакей, биринчи диплом. Көрдүңөрбү кандай сыймык? Сонун. Кайсы жерден алып турсуң ошондо? Бул Бишкек, Кеминден алыптыр достор. Кол чаап коюңуздар. Эң сонун. Кол чаап аткандарын угуп атабыз. Каршылашың ким болгон? Каршылашым атын унутуп калдым. Болбосо аты ким болчу? Геминден бирөө болчу да? Унутуп калдым атын. Геминдик. Бирок ошо соревнованияны дос болуп калдык да. Дос каршылаштардан кийин дос да болуп калат турасыздар кадимкидей, Балыкчы шаарынын жаш өспүрүмдөр арасында бокс боюнча Түп районунун жаш өспүрүмдөрү менен жолдоштук белдешти. 46 килограмм салмагында биринчи орунду ээлегендиги үчүн Каттообеков Нурсултан сыйланат дейт. Мынакей достор. Азаматсың эң сонун жана ошондой эле 3-чү даражадагы диплом менен Каттообеков Нурболот деп жазып салышыптырбы? Туура эмес жазсам. Нурсултан, Бул биринчиликти алыпсың. Канттан, биринчилик. Достор, эң сонун. Канттан, Кеминден жана ошондой эле кайсы жерден? Түптөн, Түптөн.
3 облус боюнча дагы көп облуска барайын деген максаттарың бар болуш керек, э? Ооба. Буюрса, Ошту да көрүп кетесиң, Баткенди да көрүп кетесиң, Таласка да барып кетесиң, анан кийин чет өлкөгө албетте, кайсыл өлкөлөргө барып ошол таймаштарга баргың келет? Башка өлкөлөргө да баргым келет, мисалы Казакстан же мындай Дубайда да керектүү соревнование болуп калат да, Азияларчы, ошолорго баргым келет. Мындай областтардан жакында Жалал атка барабыз, 19-сентябрда ошо. Азыркы учурда Өзбекстандагы мындай жакшы бокс боюнча жакшы келе атышат, э? Ооба. Өзбекстанга да барып туруп, аяка өзүңдү көрсөтүп кадимкидей, биздин сыймыгыбыз болуп, Кыргызстандын желегин желбиретип, буюрса, биз дагы карап турабыз, көрүп турабыз. Ооба. Азыр болсо, биз Нурсултан менен бир кичинекей суроого жооп, бат-баттан жооп беришиң керек да, өлү бат-баттан, аябай бат-баттан. Нокаут деген эмне? Нокаут деген мисалы профессионалдуу бокстан болот да, эси адам бир мындай катуу удармен чапса, ал мисалы уктап калышы мүмкүн да. Мына аябай бат жооп. Бокста канча раунд бар? 3 раунд бар. Туптура, сен жооп бергенсиң. Демси айланмасын көрсөтүп бере аласыңбы? Кандай болот? Айланмасы? Mayli. Кандай болот? Кана. Ордуңан эле көрсөтө аласыңбы? Же тура аласың? Ордуңан. Уклон кылып, же мындай шагат этет да. Ошондой болот, э? Ооба. Анан өзгөчөлүгү кандай? Өзгөчө мына 8 эме белгисин алат да. 8 белгисин монтип тартат, э? Достор, меники окшоштабы? Жок, окшошпой калды. Бокс окшошпойт деп меники, э? Мен күрөшкө баргам, достор. Ошо. Эң сонун. Ошол сабактарга барасың да өзүң, туурабы? Сабактардан кандай жыйынтыктар? Бокстон жакшы. Ооба. Сабактанчы? Сабактан деле жакшы, 4-5терим бар. 4-5тери. Кайсы сабактар жагат? Англис сабагы жагат, жана математика бар. Математика, э? Келечекте ошондо сен боксчу болом дейсиңби, же болбосо башка кесиптин ээси да болгуң келеби? Боксчу болгум келет, же юрист өткүм келет да. Юристке, эки тарапка мындай жакшы экенсиң, э? Ал юрист, жакшы юрист болуш үчүн эмне кылыш керек? Айтып берчи. Билбейм. Китеп окуш керек деп айтты. Китеп окуш керек. Эң өзгөчөсү, китеп окуш керек, э? А жакшы боксчу болуш үчүн эмне кылыш керек? Жакшы тренировка кылыш керек. Күндө кылыш керекпи же? Күндө болсо болот. Же бир күн өткөрүп коюш керекпи, эс алып? Жок, болбойт андай. Боксчулар андай эс алыш керек. Негизи эс алыш керекпи? Ооба. Кантип эс алыш Бир жумада 5 жолу тренировка кылса болот, калган 2 күнү эс алса болот да. Бизге анда эмесе азыр Рома, Нурсултан кыймылдарын көрсөтүп берет, э? Соккуларды. Кандай соккулар бар? Мен кол коюп берейинби мындай сыяктуу? Туралы, э? Кана ордустан туралы. Акырынан туралы дагы. Бул мисалы джеб, Джеб. хук, кросс. Кросс. Бул хук, анан апперкот деген бар да. Апперкот мындай кыламбы? Апперкот ылдый чабат да. Бетке чапшып аласың да, э? Мындай, Тас. мындай, анан астынан. Мен 3кө даяр болушум керек экен да. Кана. Мындай. Эми батыраак кана. Кана Рома кылып бере аласыңбы сен дагы? Кана Нурсултанга, сен тососуңбу? Мен сени согосуңду ойлоп аткам да. Кана 1, 2, 3. Астан. Кана. Бата. Ой. Кандай үн чыгарат эле бокста? Ыс беле? Каргандай үн чыгат да. Ана ыс деп чыгарып койчу сен дагы. Рома, эми сен ыс де. Нурсултанга. Мындай. Ыс. Астан кел. Ырыс. Ырыс болуп калды, э? Ырыс алды ынтымак достор, эң сонун. Рома отур. Биз да отуралы. Боксчу болуп кетчү элек. Бокстогу эң чоң сокку кандай? Эң чоң сокку болуп калабы ушундай? Эң күчтүү сокку кимдики? Майк Тайсондуку 8 секунддун ичинде. 8 секунддун ичинде Эме нокаут кылган. нокаут кылган. Эң бат нокаут деп койсок болот турбайбы, э? Эң күчтүү сокку мындай. 3 тонналык сокку кимдики болгон? Билбейм аны. Алда Майк Тайсон да. Эң бат нокауттагы Майк Тайсондук болуптур, эң күчтүү сокку дагы Майк Тайсондук болуптур. Ал эми Мухаммед Аличи кандай болгон айтып берчи. Мухаммед Али профессионал бокско өткөндөн кийин мындай 12 раундка жоюп урчу да ал. Ал Майк Тайсондо болсо, мисалы мындай биринчи, экинчи же 5-6 раундда эме алса, нокаут кетирип койчу. А Мухаммед Али 12 раундка жоючу да. Бирөөсү күчтүү болсо, бирөөсү бирөөсү техникага көңүл бурч экен, э? Сен техникаң кандай? Күчүң жакшыбы же техникаң күчтүүбү? Же экөө тең барбы? Техникам бар. Техникаң жакшы экен, э? Негизи боксчулар күнүнө канча отжимание деп коет го орусча? Канча жерден түртүнөт? Он мисалы
ортоңку балалар мисалы 12-13 жашта балалар 10-дон 15 кылыш керек да. Чоңдор болсо 25-30 уже болот да. 25-30. Мен канчаны кылышым керек? Сен 20-ны кылышың керек. Кыла аласың? Кыла аласың да. Билем да. Олимпиадага катышыш үчүн канчалык жакшы даярдык көрүш керек? Сен мисалы канча даярдык көрөсүң убакыт боюнча? Убакыт боюнча 5 жол. Мисалы күндө 5 жол болчу. Күндө 5 жол. Жок, ошо убакыттын эмесин айтам. 1 айбы, 2 айбы, 1 жылбы. Канчалык көп даярдансаң жакшыбы же? Канчалык көп даярдансаң жакшы, ошо. Ичиңе мында башкача булугуп кетпейсиңби? Балдар мисалы бир тренировкасын бир кадам алдыга да, если бир күн тренировкасын өткөрсө анда 2 кадам артка болот да. Ошондой өткөрсө алат да. Тренировка кылсаң ушундай соревнование ушундай билинет да. Ким канча жол тренировка кылган, канча жол эме кылган, пропускать эткен. Рома, мынакей бардыгыбыз билебиз, Мунарбек бизден чыгып, Олимпиадага барып, кадимкидей күтүүсүздөн экинчи орунду алды. Кандай сыймык биз үчүн, баары таң калышты го, элдин баарын таң калтырган Мунарбек байкеңдин жөнүндө кандай ойлойсуң? Жакшы ойлойм, Мунарбек өзү мындай башка сборный тренерлеме барды, өзү ага айналып барган жок. Ошо өзү барып тарых кылды да. Экинчи мисалы. Тарых кандай сонун жазылды негизи, Сен да тарыхка жазылгың келеби? Ооба. Кантип жазылгың келбесин, албетте жазылгың келет да. Эң сонун. Мынакей өлкөлөр тууралуу айттык, жана Казакстанга баргым келет деп айттың. Эс алууга кайсыл жерге баргың келет? Эс алууга Дубайга, дагы Ысык көл өзүнүн жери эле бар. Ысык көл, кереметтүү ысык көл, сонун, Бардыңбы? Баргам. Быйыл, Ооба, бардым. Эң сонун. Өзүңдүн айып тууралуу айтып берсең. Өзүмдүн айып? Ошо машыктыруучу, бокс боюнча. Айыбым Карымшаков Жеңиш. Жеңиш агайыбыз. Ооба. Кандай агай? Канча 2 жылдан бери машыктырат, Ооба, 2 жылдан бери машыктырат. Жакшы агай. Ошо сарына биринчи сарына ошо агайым алып барганда. Урушканда кантип урушат? Урушканда канча эле катты урушпайт. Эркелеткендечи? Эркелетпейт. Машыктыруучу эркелетпеш керек, Кана анда эмесе бардык досторубузга салам айтып койсоң болот, салам жолдоп, сага эркин микрофон. Ата энеме салам айтам. Алыскы туугандарыма, анан жана жакынкы достор туугандарыма эме кылам. Салам айтам. Жана машыктыруучуңа? Жана машыктыруучума Карымшаков агай жана Маров Ильяска салам айтам. Сенин окуу жайыңдын директоруна, класс жетекчи, мугалимдерге, бардык сенин классташтарыңа дагы бизден ысык салам. Мынакей. Сага ыраазычылык билдиребиз. Эң сонун конок болдуң бүгүнкү биринчи жылдыздуу коногубуз да. Дагы да келип тур, спортто ийгиликтерди каалайбыз. Ден соолукта бол, эң биринчи дүйнө жүзүнө таанымал адам бол, жана бизди да тааныт. Кыргызстанды, жалпы Кыргызстанды. Ошондой эмгектерди багындырып, чоң максаттарды жеңип жүрө бер. Чоң рахмат. Азыр болсо кайка барабыз? Рома, чогуу? Кайсы түрмөккө барабыз? Тилимпоз. Тилимпоз түрмөгүнө достор, кеттик. Салам достор, кандайсыңар? Мандайыңар жакшыбы? Силер менен көрүшүп аткан мен бул Бакбол жана менин кесиптешим Айбике. Айбике? Эмне мандайың жок? Достор менен учурашып алсаң болот. Кандайсыңар достор? Айбике, сага эмне болду? Силер баягы айда экөөңөр дуал кесип жасайын деп жатпадыңар беле? Эмне урушуп кеттиңерби? Гана айтып берчи, баарын төкпөй чачпай. Дуал кесип жасайбыз деп калбадык беле? Ошондо боектор менен боеп жатсак, айда журналга боекту төгүп алды да. Анан ошо эже келип журналды ким бугады десе, айдай мени шылтап суудан кургак чыгып кетпедиби? Судан кургак дечи. Ооба, эмне күлөсүң? Айбике, тарынбай эле койчу. Мен болсо судан кургак чыгып кеткен айдайга күлүп жатам. Баса, биздин достор бул сөздүн маанисин билет болду бекен? Билбейм. Достор, силер бул сөздүн маанисин билесиңерби же билбейсиңерби? Айтып көрөлөчү. Суудан кургак чыгуу. Бир жаман иштен жакшы кишидей чыгып деп ойлойм. Өзүн күнөөлүү кылбай, мындай күнөөлүү эмес экенин далилдеп берүү. Сулуусуна карабай, мындай болсо, сулуулук канча көп маани бере бербей деген сыяктуу мааниде түшүнөм да. Өзүңдү билдирбей бир күнөөдөн чыгып кеткенди билдирет. Бир ишти билдирип коюп, анан мойнуна албай, мен эмес, мен кылган эмесмин деп айткан адамдар деп ойлойм.
кандайдыр бир адам күнөөлүү болуп, аны бирок башка эме элдер болсо башка адамды күнөө кылып, ал суудан кургап чыгып кеткенде эч кимде күнөөлүү болбой чыгып кеткенин айтат. Ситуацияда болгондо мындай ошондо кургак чыгып калыш керекпи? Ошондой сыяктуу деп ойлойм. Суудан кургак чыгуу кандай күнөө кылса да эч билинбей өтө эпчилдик, амалдуулук менен кутулуп кетүү дегенди түшүндүрөт. Маселен, кылгылыктын баарын кылып жүргөн айыл башчы эл алдына келгенде суудан кургак чыгып кеткенин карасаң, десек, мында айыл башчы туура эмес иштерди кылып, анысы аз келгенсип, амалдуулук менен эч нерсе болбогондой кутулуп кеткенин түшүнө алабыз. Балдар, суудан кургак чыгуу деген сөздүн мааниси силерге түшүнүктүү эле болдубу? Анда дал ушул сөзгө 5 мисал келтирип, биздин Instagram баракчабызга жөнөткүлө. Эң мыкты мисал келтирген 2 көрүүчүбүз Баластан каналынын кызыктуу белектерине ээ болушат. Айбекесин Айдайга капа болбой эле кой. Анткени анын мындай иш кылганы бизге деле пайдасы тийди го дейм. Эмнеге? Анткени биздин айрым досторубуз суудан кургак чыгуу деген сөздүн маанисин билип алды. Баса, бүгүн апам мени паркка барып келмекте. Жүрү биз менен барып келесиң. Чын эле? Макул. Жүр. Токтой тур. Биринчи досторубуз менен коштошуп алалы. Макул. Сак саламатта тургула, достор. Кайрадан көрүшкөнчө, жакшы калгыла. Жүр кеттик. Канат күлүп учтук биз уядан, кайда болсоң дагы жараткандан. Жакынымды сакта деп суранам, жанын сактай жүр, жүзүң каптап нур. Барсың асманымдын ачыгына, теңдеш бир боорумдун жарымына. Билем сен жетесиң бакыттыңа, сен бакыттыңа, сен бакыттыңа. Жолукканда күтүп жанынан шам тараган, сөз түгөнбөй күлүп сүйлөшүп тажабаган. Эжесиңди болуп эрчишип биз жүрөлү. Эң жылуу бул сезим жүрөктү аралаган. Өчпөй бала кезде эсте калган, бакыт ирмендерим кармай алган. Кандай бакыт бизге тең жаралган, сырдашканым сен, муң жазганым сен. Жандап кыйын күндү унуттурган, далай жакшылыгын билип турам. Дейим бул достукту бийик тутам,
дүйнөдө. Тармабеке, ой деген не? Ой. Ой деген ой бұл. Жоқ, Ой. молчу. Ой дегенші. Ой деген мұны ой деп чөчесің ғой. Ошол да ой. Амне башка ой. Жоқ, башка андайчы. Ой деген бе? Ой деген мындай да. Рома, мен сага түшүндүрүп берейин. Тоо болот. Эки тоонун ар жагы ой болуп калат да. Ой, коктуу деген сыяктуу. Ой. Ошол ой. Ой деген койдун досу. Ал эмес. Кандай болот? Эми ойлонобуз го. Мен сен ойлоңонуз, ой келгенби ал? А ошо ой деген сонун ал. Мага жагат? Сага жагат? Ошо ой деген не? Ой бу. Эми ой деген таттуу болот. Ар бирибиздин оюбуз болот. Сенин оюң болот, менин оюм болот жана менин оюмча деп түшүндүрүп баштайт го, ушундай сыяктуу да. Анан эң баарынан таттуу, ширин, сонун ой бул балдардын ою да турабы? Ошондо биздин кичинекей досторубуздун ойлору балай, деген сөз да. Ойлорун угабыз турабы? Кеттик анда эмесе. Менин оюм түрмөгө достор. Салам алейкум. Алейкум ассалам, жакшы. Тиш кайда? Баягыда эле жакшы эмес беле тиш? Сатып албадыңбы? Сатып сал, я? Сатып албадыңбы? Кака саттың? Бизнес. Сен тиш менен бизнес кылып атасыңбы? Бул бизнесиңди токтотсоңчу жакшылык алып барбайт бул. Канчага кетти? 200. Кимге саттың? Атама. Атаң эмне кылат ал тишти? Жок, акча берет мага 100 сом берчике. Бир тишкеби? Коям мындай бизнести токтотпосоң тишиң жок калчудансың. Мен деген 600 сом алмакмын. 6 тишим чылып дейт. Ушун баарын капит этсем. Барсбек, биз бүгүн билим жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Адамдар эмне үчүн билим алат? Чоңондо жакшы чоң бизнесмен болуш үчүн, чоңондо кыйын иши болуш үчүн. Жакшы окугандар кандай жумуштарда иштейт? Бизнесмендер болот. Анан ким эле? Байлар болушат, жакшы окугандар. Мектепти кандай окуп атасың сен өзүң? Жакшы эле. Жакшы элеби? Ооба. Билим алуу ийне менен кудук каскандай деген сөз барды. Ошону кантип түшүнөсүң? Түшүнбөйм, эмне дейт? Билими күчтүү миңди жыгат дегендечи? Билбейм. Уэлексиң. Уэлексиңби, Мектептен үйрөтүп элек баны. Кетип баратканда мектепти класста кетип баратканда жазылат го. Билими күчтүү миңди жыгат, билеги күчтүү бирди жыгат деп. Жок. Андай жазуу жок силерде. Кош келиңиздер деп элесет. Эмнеге кош келиңиздер деп жазылат? Жөн эле мен 1-класска барганда эч нерсе түшүнбөйм эмесмин. Ошонтип эле турат, ошо немелерди неметет да. Нелерди нетет? Тилерди нойлар келет го дейт мектепкечи. Ошолорго кош келиңиздер деп атат да. Жана үйдө жактан шефтер келгенде, Жок. Жок. Тейти балалар маленький 1-класста. 1-класстар жаңы келгенде кош келдиңер дейт, Азыр сага тиешелүү эле. Мага внимание эле кылбай. Мени жакшы иштет дейп, жакшы окуш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Окушуңар керек. Жакшы окушуңар керек болчу. Мына чоң кинолорго тартылып атпайсызбы? Жакшы окуучу экенсиз да. Бирок кичинекей жаңызса, чоңойгондордо двоечникте болушу мүмкүнсүз да. 1-класстарда отличник болуп. Мен чекемде жазылып турабы анан ошол нерсе. Мен көрүп атпаймынбы? Ташалап коюйм. Ким болосуң чоңойгондо, досум? Роналду болом да. Роналду болосуңбу? Роналду отой кыйын футболист болот. Кече мурдагы оюнду көрдүңбү? Футбол. Саат 1-ден 2-ге чейин болду го, бирок көргөн жокмун эле. Сен өзүң футболчу болгуң келсе, эмне үчүн көрбөй калдың анан? Ой, уктап калбадым, апам менен атам уктагыла тургузда дейт. Кош керек болчу да. Саат 10-дордо
уктайбыз кээ бирлерде 11-12-лерде. Апам мурда атам командировкага кетип кирип аткан 5-тен бери саат түнкү 1-ге чейин окутчу да. Рома, биздин дагы бир жылдыздуу конокторубузду тосуп алганга убакыт келди. Тосуп алалы. Бизде бүгүн конокто достор сонун би ансамбль Мальвина деп аталган. Кол чабуулар менен тосуп алалы. Мальвина би ансамблинин солисттери деп койсок болот, кыздары, сулуу кыздары. Кандайсыңар? Жакшы. Жакшысыңарбы? Эң алгач өздөрүңөрдү тааныштырып койгула. Экинчи камерага карап. Менин атым Айназик, мен 10 жаштамын. Менин атым Айтунук, мен 9 жаштамын. О, Айназик жана Айтунук. Аттарыңар да сонун го, Айдан башталды, эң сонун. Эмне үчүн? Эмне үчүн силердин тооңардын аты Мальвина? Анткени биз курчак Барбиге окшошуп кийинген үчүн бизди Мальвина деп атап коюшкан. Жок, Барбиге окшошуп эмес, Мальвинага окшошуп десеңер. А Барбиге окшошсоңар, Барби деп аталбасыңар да. Мальвина деп аталасыңар, э? Мальвина деген жанагы мультфильмдеги, кинодогу кадимкидей эле Буратинодагы каарман, э? О, эң сонун. Айтунук, кантип келип калдың топко? Мен 1-классында биге катышкым келчи, анан мени 3-классында апам өзү биге алып келгенен ошондон кийин биге катышып баштадым. Азыр канчанчы класс? Азыр 4-класс. О, 4, ошондо 4 жыл өттүбү? Же 3 жылбы? 3 жыл. 3 жылдан бери. 1 жыл. Жок, 1-класста келгенсиң, азыр 4-классың ошондо? 3-класста келгем. 3-класста келип, ошондон бери 1 жылдан бери билет экенсиң, э? Эң сонун. Айназик. Мен болсо биринчиден ата-энем барбай эле койчу, үйдөн баланы карачы деп калып калгам. Андан кийин мен жашырып барып калгам. Ошо. Баланы таштап кеттиңби ошондо карабай? Апам бар да үйдө. Апаңа калтырдың, андан кийин кадимкидей эле бара баштадың, э? Эмнеси менен жакты би? Мен мындай өзүм бийлегенди жакшы көрчүмүн. Кичинекей кезимде да биге барбай калгам, ошон үчүн биге барып калгам. Тооңарда канча кыз бар? 40-30дай кыз бар. 40-30дай? Азыр баардыгыңар келип бийлейсиңерби? 6 келди. Мен ойлотпойм, азыр биздин баластан каналыбыздын ичинде 40 кыз бийлейби депчи таң калып кеттим да. Папа 40 кыз. О, сонун экен, э? Силердин тооңар 40 кыз деп аталса да жарашпак экен негизи, э? 40 кыз деген дагы көчө бар го, билесиңби? Агыргөдө. Мен билем. 40 кыз жакшы экен, э? Баардыгыңар ошондо кайсы курактасыңар? Кээ бирөө улуу, кээ бирөө күчүү да, э? Ооба. Мен мындан 1 жашка улуу болуп калам. А улуулар канчада? Улуулар 11-12-лерде. Эң улуусу канчада? 5-класс. 12-де экен, э? Ошондо канча муун болуп бөлүнүп калдыңар? 2 эле муунга бөлүнөсүңөр окшойт, э? 3 муунга. Ошондо 5-класстар. 5-класстар, 4-класстар 1 муунда экен. Анан кийин 2-класс, 3-класс, 2-класстар, анан кийин 1-класстар. Жана 0 классындагы. Нулевойлордон кээ бирөө 1-класстарга келет. Келишет, э? Кичинекей 5 жашта кыздар да бар да силерде? Жок, 5 жаштан улуу болот да. Эң кичүүсү канча? Эң кичүүсү нулевой. 6 жашта экен, э? 6 жашта. Сөздү түшүнүп калган, кадимкидей бийге да даяр болуп калган кыздар экен да, э? Мындайча айтканда. Эң башына келгенде кайсыл кыймылдарды үйрөнө баштадыңар? Эсиңерде барбы? Биз эң биринчиден заманбап бийлерди бийлегибиз келген. Андан кийин уже жанагындай жаңы жылга карата анан ушул жылдан баштап кыргыз бийди үйрөнөбүз. Мен билем кайсы заманбап бийлер. Кей-поппу? Сыяктуу. Кей-поп сыяктуу. Кей-поп сыяктуу, э? Айназик сенкичи? Айтунук, сенки кандай кыймылдар эсиңде калды? Меники да заманбап бийлер эсимде калды. Эң биринчи кыймылыңарды көрсөтүп бере аласыңар? Кандай болгон? Менки мисалы ушундай сыяктуу болгондо деген. Сенки кандай болгон? Бийлеген эмессиң да сен, э? Бийлеген. Анда Айтунукту сурайлы. Сенки кайсыл кыймыл болгон эң биринчи кыймыл? Меники мындай сыяктуу.
Ушундай, э? Башында ушундайларды билечик, анан кийин заманбап бийлерди биле баштадым. Айназик сеники? Меники волна деп аталат. Баштан баштап Толкун. Кантип кылдың? Көрсөтүп бере аласыңбы? Отуруп. О, мына сага. Толкун, э? Эң сонун. Өзүңөр канча бий билесиңер? Өзүбүз көп эле бийлерди билебиз. Санаганда Санап канча? келгенде? 20-30. Андан аз. Биздики 5, 7, 6 ошондой да. Ар кайсы элдердин бийлери болуш керек, э? Ошондо өзбек бии, кыргыз бии деген сыяктуу да, э? Биздики заманбап бийлер көп. Көбүнчө заманбап. Чыгыш бийлери деген да бар да, э? Кырый. Аларды биз билебиз. Бизден дагы улуу дагы бир Айденек деген группа бар. Ошолор жалаң кыргыз бийлерди бийлейт. Биз заманбап бийлерди. Жалаң заманбап, э? Анда биз көрүш керек экенбиз, достор, э? Бир бийди бышыктап, кадимгидей бышырып даярдаш үчүн канча убакыт кетет? 1 саат, 2 сааттай болот. О, кантип эле? 1 саатта даярдап коесуңарбы? Ооба. Биз бир күн движенияларын жаттайбыз, анан наркы күн дөөлө уже үйрөнүп баштайбыз да. Үйрөнүп баштайсыңар. Андан кийин сахнага чыгарыш үчүн канча убакыт керек? Сахнага чыгарыш үчүн 2-3 күн болуп калат да. 2-3 күндө даярдап коесуңарбы? Мына сага. Сахна жөнүндө айтып калдык. Силер өзүңөр канча сахнага катыштыңар эле? Биз Ысык көлгө барганбыз, өзүбүздүн концертибизге катышканбыз, анан Кейжитайга катышканбыз. Кейжитайга, О, эң сонун. Дагы кайсы? Ошондо сынактарды айтып бердиңби же концерттерди айтып бердиңби? Сынак, анан концерт. Экөөнү бириктирип айтып бердиң, э? Бириктирип айтып бердим. О, келечекте кандай пландарыңар бар? Кайсы сынактарга барасыңар, кайсы концерттерге барасыңар, кайсы өлкөлөргө барасыңар? Биз өзүбүз дагы жеке дагы концерт кылайын деп атабыз. Өзүңөр, э? О, чакырасыңарбы бизди? Чакырабыз. Кайсы жерде өтөт концертиңер? Көрөбүз. Может, чакырбай деле калышыбыз мүмкүн. Кайсы бийди билесиңер? Заманбап бийлериңерди, э? Сөзсүз түрдө, достор, биз ушул эфирдин алкагында Мальвина би ансамблинин бийлерин көрөбүз. Туурабы? Даярдап келдиңер, э? Азыр болсо ага чейин биз силерге оюн даярдап койгонбуз. Оюнду да ойногонго убакыт келди. Рома экөөбүз бир болобуз. Силер бир топ болосуңар. Рома, артында топтор бар. Алып чык. Ак топтор. Мынакей. Бул биздин топтор, жана бул силердин тобуңар, э? Биз бул кутуча кыргытабыз. Кутуча болуп калабы? Кутуча деп койсок болот. Силер болсо бул кутуча кыргытасыңар. 24 даана топтон бар. Ким канча көп топ кыргытса, ошол жеңет. Кана ичине кирип түшүш керек. Кана мисалы Рома менен Айтунук баштасын, э? Кана кезектешип көр. О, 0-0. Кана эми Айназик кое тур, Рома. Кеч келесен ырта бересиң. Уят го. Эми Тармалбай кеңер ыргытат. Даяр. Хоп. Мына. Биринчи упай биздики. Кол чабалар. Кана эми Айтунук шашпай эле ыргытсак болот. Жок, Рома сен эмес, Айтунук деп атпайбы? Айтунук сен эмес. Эми мына Рома ыргытат. Ромпопо ыргытты. Экинчи упай. Эми бизде аз калды. Кана эми Тармалбай кеңер. Хоппана. Үчүнчү упай. Эми бизде ким Айтунук ыргытат, э? Айтунук. Аз калды. Апай биз аябай даярдана алгандай сыяктуу эле го. Мальвина. Биздики кандай кылалы? Биздикин ушундай ыргытпайлыбы, Рома? Ондай. Жерден ыргытып туруп киргизмей калабыз, э? Рома сен ыргыт. Тарс. Тарс. Хоп, кетип калды. А силер каалагандай ыргыта бергиле. Бизге оорчулук болсун, э? Кана Айтунук. Хоп. Кирип чыкты. Мына сага. Кайра кирип чыкканга 2 упай беребизби? 2 упай беребиз, э? 2 упай. Кана, азыр ким? Тармалбайке, э? Хоп, Тармалбайке. Мына сага. Эми Сине даярдан алгансызбы? Мына Айтунук киргизип салды. Эми Ромпопо. Ромпопо да Киргизди. Айназик. Хоп. Аз калды. Эми Тармалбай кеңер кайра, э? Оюндун. Опа. Мына сага. Тармалбай өзүнчө эле профессионалдуу ыргытат. Бирөөдөн чыган экен. Айназик. Эми Айтунук. Ромпопо. Эми кайра Айназик. Бир аз калды. Кана Айназик.
Анан кийин тарым албай экеңер. Түшүп калды. Кайда? О, ай. андай ылбыйт да. Кана ромпопо. Хоп. Уба! Келди. Айназик. Оба! Аха. Эдил байкебизге кетти. Эми тарым албайке. Хоп! Кыздар азыр тарым кетип калышат. Айтыныктыкка кирип кетти. Мынасы Айназик. О, эң сонун. Эми Айназик ырды бер. Хоп. Аха, айтынып. Хоп. Экөө тең кирип алды. Тарым албай экеңер. Кана айтынып. Кана хобу. Ой, кирбей калды. Кана эми ромпопо. Ромпопо дагы талгатка кирип калды. Кана эми Айназик. Мен ушундай тарым албай экеңер. Эми кыйшайды. Кана ромпопо сенкиби? Айбай, сонун ойноп атабыз, көңүлдүү. Эми ким? Каты чалсын. Айназик. Хоп. Төрт упай. Тарым албай экеңер. Ой. Эми айтынып. Силерге дагы экөө бар экен. Экөөнү алгыла. Үчөөнү алды. Экөөнү алдыңар. Кана ыргыт. Чыгып кетти. Айтынып. Эң сонун. Айназик ырдасың. Тарым албай экеңер. Кыйшак кетти. Биякта эми ким жыйнайт? Силерге беребиз. Ромпопо сен ыргыт. Эми Айназик. Тарым албай эке, биякта ким жыйнайт? Оюн ушу менен соңуна чыкты. Кана анда эмесе санаганга. Эми мынтип мен акырын туруп санап коюп, утулган топторду жыйнайт, Мынакей 1, 2, 3, 4, 5. Кыздардыкын 5ке көбөйтөбүз. Анткени кыздар да. 5ти 5ке көбөйтсөң 25. Биздики 25 топко жетпейт экен, ошон үчүн биз утулдук. Рома, сен утулуп калдың. Мен да утулуп калдым. Ошондо Рома жыйнайт, Рома экөөбүз жыйнайбыз. Силерди да куттуктайбыз. Сонун шаңдуу оюн болду. Жактыбы оюн? Ооба, аябай жакты. Жакты. Дагы күндө ойносок болчу да экен, көңүлүңөрдү кадимгидей көтөрөйүн деген максатта ойноттук. Кана эми дагы суроолорубузду маегибизди дагы уланталы. Көйнөгүңөр аябай жакты. Сонун көйнөк экен. Тим эле жалтырайт, көздөрүң уялат. Кайсы жерден тиктирдиңер? Ким тигип берди? Бизде эжей ойлоп табат, биге жараша. Анан тиктирет. Ошого жараша, кадимкидей башынан башталып туруп баарды, Эми мынакей эжеңерди айтып калдыңар. Эжекеңер жөнүндө айтып берсеңер. Мактап кадимкидей. Кана? Биздин эжей боорукер. Көп деле урушпайт. Жана көп нерселерди үйрөтөт. Эң сонун. Айназик. Биздин эжей аябай мындай бат үйрөтөт да, сулуу, аябай сулуу. Бат үйрөтөт. Мындай кийимдерибизди мындай өзүбүзгө жараша таап берет. Мисалы азыр мен мага удобный болуп отурам да. Баарыбыз азыр көйнөгүбүздү карап алып, уялып атабыз, мындай элдер мындай жакшы кийим экен, биз да сатып алабыз. Көз тийбесин деппи? Көз тийбесин деп. Көз тийбейт, Биз ошондо мындайча ичибиз күйгөн жок. Опей. Не деп койдум? Көз тийбесин. Кийимиңер сонун. Эжеңердин атын айткан жоксуңар, бирок кана аты ким? Махабат Адылбековна. Махабат Адылбековна, Канча ошондо сен 1 жылдан бери, сен Айназик? 2 жыл. 2 жылдан бери. Сага караганда 3 бийди билет экен, Көбүрөөк, 3 бий көбүрөөк билет экен. Сен дагы 1 жыл барып койсоң, дагы үйрөнүп кетет экенсиң да, ошондой. Сен барбай тур, сен 1 жыл барып кой, Тең болуш үчүнбү? Максаттарыңар тууралуу. Кайсыл өлкөлөргө барасыңар буюрса? Буюрса биз за границу барып калат экенбиз, алыс жактарга. Алыс жактарга. Эс алганда кайсыл өлкөлөргө баргыңар келет? Эс алганда биз Узбекистан, Казакстан, Россияларга барыбыз келет. Эми мындай суроо, сахнада кызыктуу учурлар. Ошолор жөнүндө айтып берсеңер. Бирөө мисалы туура эмес кылып койгондо, же болбосо мындай күлкүлүү болгон учурлар, кандай учурлар болду эле? Биздики болсо, биз мынтип башка движение кылайын десек, көрөсү башка кылсаганда күлкүлүү болуп кетет. Анда күлкүлүү болгонун билгизбейбиз да, ошойдон кете беребиз бийлеп. Сахнада? Билмексен болуп. Дагы кандай учурлар болот? Дагы биз өзүбүздүн жеке концертибизди билип атканда,
биздин бир кызыбыздын чачкасы чечилип кеткен. чечилип кеткенде күлөйүн десек эжей урушат деп күлбөй койгонбуз. Чачка ошойдон калып калганбы же акырын деп туруп бир кыймыл кылып туруп кийип алганбы? Жок, бир минутный паузада бир кыз алып келип берген. Мына сага. Эң сонун мыкты бийчи болуш үчүн эмне кылыш керек? Бийлеш керекпи? Канча бийлеш керек? Эжей айтканын кылыш керек. Мисалы үчүн үйгө барып бийиңди кайтала десе, үйгө барып кайталаш керек. Эси кайталабай койсоң, бийиңди унутуп каласың да. Жакшы билбей каласың. Биздин кыздарыбыз аябай акылдуу, Айтунук менен Айназик аябай акылдуу экен. Эжейлердин сөздөрүн аябай угат экен. Сөзсүз түрдө максаттарыңарга бат-баттан эле жетип кетесиңер деген ойдобуз. Силер бийден башка эмнеге кызыгасыңар? Мен үйдөн гимнастика кылганды жакшы көрөм. Үйдөн көп кылам. Мен болсо таэквондого алып жүрөм. Таэквондого, Сосасың? Мындай сүйлөшөлү. Таэквондонун бийге кандай болгон жардамы тиет деп ойлойсуң? Тиеби? Мындай экөөнүн байланышы болобу? Эң биринчи мен таэквондого барганда буттарыбыз аябай чойчу. Азыр таансыздан дагы жакшы чоюп калдым да. Экөө бири-бирине кадимдей шпагат менен, биякта да шпагат бар, биякта да шпагат болгону байланышы. Эми болсо азыр экинчи камерага карап экөөңүздөр тең салам айтып койсоңор болот. Жакындарыңарга эркин микрофон силерге. Апа, ата, салам. Менен үйдөгү апам жана атама салам айтам. Жана үйдөгү эки бөбөгүмө да салам айтам. Менин мугалимиме дагы жана менин классташтарыма да салам айтам.